Аллах субхана ва таала Курани Каримде мерхамет кылып айтат: Астауду билла вал аср иннал инсана лафи хуср илля аману ва амилус салихат ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр. Заманга серт, адамзат өкүнүчтө болот, кайгы касыретте болот, бармагын чайнауда болот. Неден? Өмүрүнө бекерден бекер өткүзүп жибергендигинен. Жасың ишке келди, жайлап караш. Шорты кийип алып көчөдө жүрүүңө жарасады ма? Сен жасың нешеде, сенин жасың? Караңыз да, жасың нешке келди, аз гана ойлан. Ертең өлүп калатын шығарсың. Ертең бірақ қалай өлесің? Ертең сен өлүп каласың. Е, сідіктен тазарған жоқсың ғой, е, ғұсылдан тазарған жоқсың ғой. Әй, бейшара, ертең сен өлсең, сені жақсылап жуады, бірақ сол жуылатын суға лайықсың ба? Сол сені орайтын кепенге лайықсың ба сен? Одан гөрі өзіңе өсиет жазып кет: егер мен өлетін болсам, мені жағып жібересіңдер деп өсиет тастап кетсең де бола береді. Неге, не үшін? Қараңыз, сені Алла адамзат қылып жаратып қойып еді, сені мұсылман қылып жаратып қойып еді, сені мұсылманның отбасынан қылып жаратып қойып еді, сені мұсылманның диярында жаратып қойып еді. Кеше Красноярскийдің бір түбінен бір жігіт келіпті, қазақ жігіт келіпті баласын медресеге оқытуға. Красноярскийдің түбінен, қараңыз да. Өзім бес уақыт намаз оқимын дейді, 20 шақты қазақ үй бармыз дейді Красноярский түбіне. Мен анаған қайран қалып жатырмын. Е, біздің ауылда сонда бір ислам, сонда бір дамып тұрған қазақтың елінде болып жүрген не бір настар жүр ғой, әлі сідігінен тазара алмаған. Не бір ғұсылын білмейтін қатындар жүр ғой, басына орамал тағуға, бұтына іштан киюге ұялатын әйелдер жүр ғой. Ол айтады: жоқ, біздің әйелдеріміз оранған, біздің әйелдеріміз Құран жаттаған, біздің әйелдеріміз балдарды Құранмен тәрбиелеуді біздерге тапсырған. Мына баламызды, иншалла, осы жерге алып келдік, оқысын деп әкеліп жатыр. Қараң, адамзат өкінішті болады өміріні өткізіп жібергендігіне. Өзіңнің де өмірің өтті, әй бейшара, қатыныңның да өмірі өтті, әй бейшара. Е, намаз жоқ, е, иман жоқ, е, ғұсыл жоқ, е, тахарат жоқ да. Тойыңды дәуіретіп өткіздің, арақпен, шараппен өткізіп жатсың. Міне, қазіргі тойларды қараңызшы. Лев Толстой айтқан екен: мен адамдардың аштығынан қорықпаймын, тоқтығынан қорқамын деген екен. Баяғыда той болды, барлығымыз тойды көрдік. Тойлар сол советтің уақытында да тәртіптен шықпаған еді. Қазіргі тойларға куә болып жатсыз. Тыр жалаңаш адамдарды алып келіп билетіп жатыр, тыр жалаңаш әйелдерді әкеліп билетіп жатыр. Соған арнайы тамада алып келіп тұрып, сол тамадаларды шырқыратып тұрып сөйлетіп жатыр. Тыр жалаңаш биленген қатын болып жатыр. Қараңыз да, ақсақалды, қарияларымызды иманнан шығарып жіберіп, музыкамен аз ғана бір арақты ішкізіп қойып тұрып, оларды иманынан айырып тойлар болып жатқандығы, бұл ащы болса да ақиқат, ағайындар. Адамзат өкінішті болады бала шағаға тәлім тәрбие бермегендігінен. Тәлім тәрбие бермегеннен адамзат өкінішті болады. Неге осы балама дінді үйретпедім, неге осы балама намазды үйретпедім, неге осы балама Құранды үйретпедім деп тұрып бармақты шайнайтын уақыт бар. Қараң, заманға серт адамзат өкінішті болады бала шағаға дінін, тәрбиесін, исламын, пайғамбарын үйрету сіз бенен біз, әкелердің мойнындағы міндет, ағайындар. Адамзат өкінішті болады жинаған мал мүлкін орынсыз жерге сарп қылғандығынан. Қараңыз, орынсыз жерге сарп қылғандығынан. Міне, қазір жаңа ана гиркті кім көтереді десе, неше неше ұяты күшті адамдар отырды, ұятты ана жерге шығу. Егер де ана жерге бір жыпырық, ана санының бәрі әдемі ашылған, көкірегі айдардай айырылып тұрған адамды шығарып тұрып, мына мен кім билейді десе, осы жерде бәрі жүгіріп шығар еді. Мына бәрі ұятты жинап қоятын еді, бәрі мен деп таласып, тіпті төбелесуге шейін баратын еді. Себебі ұятты орнына істете алмай қалғанбыз, ұят орнына істетілінбей қалған. Қараңыз да, қаны, кім билейді деп тұрып, бір егер осы жерге бір қызды шығарып қойсақ, мына жердегі ұятты еркектердің барлығы секіріп секіріп іштаны жыртылғанша билейтін еді. Адам әрбірін өз орнында білу керек, күш қуатты орнына сарып қылу керек. Араты тойда ішіп алып, бірін бірін қырып, бірін бірін сойып. Топалаң кылып жүргөн азаматтар ойлонуу керек.